Assalamu alaykum ustaz. Wa alaykum. Qız kelinler bargan uydan sırtqa uy içindegi sözlerdi aytıp çıgışın qanday hükümün aytıp koysoñuz Allah razı bolsun. Anın hükümü bir öle uşakçı. Andan başka hüküm yok. Uşakçı beyişke girbeyt degen. Uşakçı beyişke girbeyt degen. Oşonduktan tabi'in turmuşka berip jatkan kızına tiliñe bekem bol. Tiliñe le bekem bola turgan bolsoñ, anda sen özüñ joldoşuñ ıntımakta jaşaysın degen. Ошол кайын журтуңардагы ошол ба кемчилдик өйдө төмөн ошол боюнча калып калсаң айтып келбегиле. Болбойт. Мына ал жерде узундугу тизеге жетпеген көйнөк менен шым кийип намаз окуса болобу дейт. Өзү узунураак кийиниш керек. Кыздын кийими ички келбетин эч бирин билдирбей турган узун көйнөк кийиш керек. Азыр эми силер муну хижабыңарды саркеч кылып атпайсыңарбы? Мода кылып. Мен эркек башым менен силерден кененирээк кийинем. Чын. Кенен-кенен кийинем. Анан эми силер кененирээк кийинишиңер керек да. Аллах Таала Куранда айткан, аялдардын дене мүчөсү билинбегидей болуп кийинсин. Силердин ушул келбетиңер эч кимге керек эмес күйөөңөрдөн башка. Өзүңөрдүн ошо күйөөңөрү кут боло бергиле. Ошого жасангыла, боёнгула, кирпикти мага десе бир жарым каш, бир жарым караш кошуп ал, эгер көтөрсө көзүң. Бир жарым караш болгондо суюлуп түшүп калат көзүң. Кээ бир кыздардын кирпигин көрүп каласың деме? Шыпыргы. Кимге керек ал? Же маршруткада, маршруткан шоферу кирпигиңиз үчүн сиз бүгүн бекер эле жүрөсүз деп эч качан өлсө айтпайт. Кафеге кирсин эле чайкана, бир порция бизден тамак, манты кирпигиңиз үчүн деп такыр айтпайт. Кирпигиң сенин курсагың тойгоз албагандан кийин эмнеге кошосуң дейм да. Кашыңыз, шиштакаңыз жаман тырсылдайт экен да деп бир бир силерди ушул Оштон Бишкекке самолет бекер алып берсе, алып барса анда. Ла хавла ва ла куввата илля биллях. Узун кийингиле. Келбетиңер эч кандай билинбегидей болуп кийингиле. Андан кийин илим алуу үчүн турмуш курууну курбай узарта берсе болобу дейт да. Суроону карап койгула. Бул деген эми илим алуу үчүн турмушка чыкпай турсам болобу дептир да. Ылайык жер болсо, адеп акылагы мыкты болсо, дин тутуму дагы мыкты болсо, ыймандуу жигит болсо турмушка чыгыш керек. Илимди эмне үчүн аласыңар? Адал менен арамды ажыратуу үчүн. Перзент тарбиялоодо керектүү таалим алыш үчүн. Күйөөнү сыйлап урматташ үчүн. Кайната кайнинеге, кайын журтка мыкты кызмат кылыш үчүн жетерлик таалим алгыла. Андан ашыкчасын алып силер убактыңарды кетиресиңер. Чын, силер кетиресиңер. Кош бойлуу болгондон баштап декретке чыгасыңар, төрөп аны 6 айлык кылганча декретте жүрөсүңөр, иштеген ишиңер да чала калып калат. Эң мыкты иш өзү силердики. Бала төрөө, бала тарбиялоо. Эң мыкты иш. Мындан мыкты иш жок силерге. Кызымы күйөөсү Россияда туруп, жообуңу бердим деди. Анан кызым жүктөрүн алып келди. Кайненеси колун тескери кылып дуа берди. Оо Алла. Эмне кылат экен ал? Мындай чагылса эле биринчи болуп калабы экен. Тескери кылмактан мушун тийип албайм. Чыпалактарын чыгарып койбойбу? Кандай кылса деле өзү күйөөсү баласы аны тоготпой, кадырына жетпей талак берип атса ал эмнеге тескери бата берет? Кайра ошо сиздин кызыңыздан бата алыш керек эле, бизди кечир деп. Талак бериптир, келе берсин, болду, бүттү. Анын батасы менен ишиңиз болбосун. Батасы эч кандай эч нерсеге жарабайт. Ыйманды бекемдөөнүн, күчөтүүнүн жолдорун айта кетсеңиз. Момундай мажилистерге, устаздардын мажилистерине, илим мажилисине, зикир мажилисине, Куран мажилисине барыш керек. Эмнеге? Анткени Хазрат Абу Бакр айткан. Аллах Таала
Dın yerdi asmandan jağan jam, jağdırgan jamgır menen köktöm kılıp kögörtkön siyaktu, kararıp kalgan jürektü, alsız bolgan imandı, ilim nuru menen nurdantıp küçeytip koyat degen. Daim Kur'an okun, hadis okun, talim ötün, bayanlarga katışın, savaq okun, jana başka şunday. Урматтуу устаздар, Алай районуна дагы барып ушундай семинар өткөзүп берсеңиздер, сураны сиздерди урматтаган кыз келиңдер. Иншааллах. Уюштарсаңдар барабыз. Иншааллах. Устаздар окуту, мен угузуп окудум, э? Ассаламу алейкум устаз, ва алейкум ассалам. Бир бала 11-ди бүткөндөн бери ата-энесин жөнөтөт, ыймандуу жакшы бала. Үйдөгүлөрдүн баары макул атам каршы. Дуа кылып жаттам, не кылсам болот дагы дейт. Дагы дуаны күчөйтүш керек. Жагабы? Анда жагат. Атама кошул жагат деш керек. Анткени кыз бала болочок күйөөсүн тандоо укугуна ээ. Тескерінше соннадағы бір жері. Қыз бала қайсы бір жігітті жақтырса, түп түз бар өле, мен сені сүйем, дебей. Шы бүрі арқылы сені жақшы көріп қалыптыр. Шы саңа бірінде ұшқы оты түшіп қалыптыр. Не дейер екенсің, дедіртіп, тарсыла бар бетін шапча өрбей. Үшінті вайту сонна өзі. Сені жақтырса егерде, жігіт сенің атаңмен тілін табат бұйырса. Bir tuğan ecemdin akçasın men sakta beret elem. Oşonu özünün surabay ubaktınca işteti tursam bolovu. Ce sözsüz aytıp anan işletsem bi Allah razı olsun. Söz türde suraşınız gerek. Eğer de mağa bahtiyar damla $100 verip sakta berin dese. Bu kişi getkenden giyin anı son kılıp. İşletip gelerinde gayra dolar kılıp bere turgan bolsam andı men kıyanatkar bolamam. Анткен ал мага берген доллардын серийни, сериялык номери башка болчу, $100 болгону менен. Ошондуктан жакшы бал тилге салып, бал тилге салып, эже ушуну иштеп турсам болобу, кайра ордун тегиздеп мында толуктап коём деп сурап иш тутсаңыз Аллах Таала дагы береке берет иншааллах. Бирөө бирөөгө келиптир. Кат жазып берчи. Тетиги шаарда бир тууганым бар, ошого кат жазып берчи десе, бутум ооруйт дептир. Ве сен катты колуң менен, бутуң менен жазбайсыңбы десе, билем. Ошо өзүм жазган катты кайра барып өзүм окуш үчүн барам да, ошого мен бутум ооруйт, бара албайм дептир да. Ошол сыңары окуй албай атам да силердин жазганыңардычы. Өзүңөр келип окубасыңар болбой калды. Бири бирине жармаштырып мага келген каттарды көрсөтөйүн беле азыр. Мына каттардын арасында бир кат жүрөт, мен мына барактарды карап койгула. Чоңдугу. Эми ушуга өзүнүн суроосун жазган. Субханаллах. Устаз багымдат намазын күн чыкканча дери окуй берсе болобу, каза болуп калбайбы? Күн чыкканга чейин окуш керек. Күн чыгышы менен каза болот. Бозо, кымыз, квас ичсе болобу? Кымыз деле иче берин, бозого өтпөй. Кымыз иче берин. Устаз таап алган телефон акчаны эмне кылуу керек? Эсине бериңде эмне кылат элес? Бериң эсине. Телефондун ичинде балким өзү чалып калат бир номерлери бардыр. Сөз түрдө эсине бериш керек. Ал бирөөнүкү. Өзүңүздүн эң көп колдонгон дубаларыңыздан айтып өтсөңүз, пабулату дептир да эми. Мен сизде эле дуа кылам. Мен сизде эле дуа кылам. Ислам аалем айткан. İhlassız ibadat kılsan, ihlası yok. Berilmeyi dua kılsan,
жоғын күтпейлі қой деген. Дитіңді қой бой, чин жүректен дуа қылбасаң, анда аның жиынтығын күтпі. Чындап қылған дуаңдың жиынтығын күт, анкені ал қабыл болған. Осал себептен қырғызша дуа қыласыпы, арабша дуа қыласыпы, өзбекше дуа қыласыпы. Чындап дуа қылым, Аллах тағала бетте береді иншаалла. Бірақ менің ең көп айтқан дуам: Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабаннар. Баяғы маңа бір жігіт, мені бір жігіт қолым сұрап атады, атам көнбей атады деген қызға ұшыл жоқ. Раббана атина фид дунья хасана. Ұшыл дуаны кім көп айтса еркектердің арасынан, Аллах аға ең мықты қызды түш қылады. Егер қыздардан кім ең көп айтса, аға ең мықты жігітті түш қылады. Айта бер ұшыл дуаны. Күн түн айта бер. Көпшілігіміз намазда, Құран оқығанда ғана айтылады дейміз де, тынбай айтқылады.